Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөн Чотоновдун сотунда алардын күнөөсүз экендигин далилдеген 60тан ашуун документтер, 50дөн ашуун күбөлөр келип, көрсөтмө беришти. Ага карабай, Бишкектин 1-Май райондук соту 2017-жылдын 16-августунда оппозиция лидери Өмүрбек Текебаев жана Дүйшөн Чотоновго карата мыйзамсыз өкүм чыгарып, 8 жылдан абакка кести. Текебаев Өмүрбек Чиркешевич Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 303-статьясынын биринчи бөлүгүндө көрсөтүлгөн кылмышты жасоодо күнөөлүү деп табылып, мүлкүн конфискациялоо менен жана 3 жылга мамлекеттик кызматтарды ээлөө укугунан ажыратуу менен 8 жылга эркиндигинен ажыратылсын. Сот өкүмүндө 2010-жылдын 13-майында Леонид Маевский Бишкекте болуп, «Хаят» мейманканасына токтогон. Ошол күнү Модин, Чотонов, Маматкеримов болуп, Жогорку Кеңеште 306-кабинетте Текебаев менен жолугушкан. Ал жолугушууда Текебаев Маевскийге «Альфа Телекомдун» акцияларын алып берүү боюнча сүйлөшүшкөн. Мындан тышкары, 13-май күнү кечке жуук аталган ысымдагы адамдар «Супара» этно комплексинде жолугушкан. Маевскийдин айтканы боюнча, убактылуу өкмөттүн мүчөсү Өмүрбек Текебаев «Альфа Телекомдогу маселелерди чечип берем» деп 1 миллион АКШ долларын алган деп белгилеп, чечим чыгарышкан. Соттор корутундусун дал ушул 2010-жылдын 13-майына басым кылып, өкүм чыгарып салышты. Белгилей кетүүчү нерсе, Маевский менен Модиндин көрсөтмөлөрү, айрыкча «Хаят» жана «Супарадагы» жолугушуулары боюнча жүргөн сот отурумдарында бир нече жолу өзгөрүп турган. Маевский алты жолу, ал эми Модин беш жолу көрсөтмөлөрүн көз көрүнө өзгөртүшкөн. Да мне все равно. Текебаевке 1 миллион доллар пара бердим деген Леонид Маевский жөнүндө сөз кылсак, ал чуулган иштер менен атагы чыккан адам. 2003-жылы Россиянын Мамлекеттик Думасына Коммунисттик партиянын катарынан депутат болуп турганда, Коммунисттик партия жеке ишкер Борис Березовскийден 1 миллион доллар акча алган деп жалган айтып, фракциядан куулган. Помогите! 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 Народ! Негизги маселеге кайрылсак, учурда Өмүрбек Текебаев жана Дүйшөн Чотоновго карата сот чечими чыгаарда алардын күнөөсүз экендигин далилдеген негизги беш жагдай жаралгандыгын адвокаттар таап чыгышты. Биринчи жагдай: Маевскийде башка жарандын паспорту кандайча пайда болду? «Хаят» мейманканасына башка Маевский токтогон. Леонид Станиславович Маевский 2010-жылдын 13-майында «Хаятта» болгон эмес. Ал жерде Леонид Борисович Маевский жашаган, анын паспорту таптакыр башкача. 2018-жылдын 18-апрелинде Текебаевдин адвокаттары «Хаят» мейманканасынан жазуу түрүндөгү далилдөө алышкан. Анда 12, 14-май күндөрү «Хаятта» Маевский Леонид Борисович аттуу адам жашагандыгы көрсөтүлгөн. Анын паспортунун номери 4508422616. Мындан улам негизги күбө Леонид Маевский Станиславовичке атасынын аты гана эмес, паспортунун номерлери да дал келбейт. Ал эми иштин материалында Маевскийдин 63 номер 9095429 жана 634943607 номерлүү эки паспортунун көчүрмөлөрү тиркелген. Көрүнүп тургандай, булар эки башка адамдар. Мындан улам бул документтеги далилдер 2010-жылдын 13-май күнү Маевский Леонид Станиславовичтин Кыргызстанда, Бишкекте болбогондугун, демек, Текебаев менен өкмөт үйүндө да, «Супара» этно комплексинде да жолуга алмак эместигин даана далилдейт. Мындан тышкары, тергөөнүн жүрүшүндө Леонид Маевскийдин паспортунда чек араны кесип өткөндүгү тууралуу мөөр жок болуп чыккан. Экинчи жагдай: Маевский менен Модин кабинеттен адашышкан. Жогорку соттун токтомунда Маевский жана Модин Текебаев менен анын өкмөт үйүндөгү иш бөлмөсүндө 306-кабинетте жолугушкан деп белгиленген. 2018-жылдын 10-майында Текебаевдин адвокаттары президенттин иш башкармалыгынан 2010-жылы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн ээлеген кабинеттери тууралуу так маалымат катын алышкан. Анда убактылуу өкмөттүн орун басары Өмүрбек Текебаевдин 307-кабинетте отургандыгы, ал эми 306-кабинетте убактылуу өкмөттүн биринчи орун басары Алмазбек Атамбаев отургандыгы так даана жазылган. Бул эки кабинетти адаштыруу мүмкүн эмес, анткени Атамбаев отурган 306-кабинет түштүк жактагы эшиктен, ал эми Текебаев отурган 307-кабинеттин эшиги түндүк жактан кирип. Кабылдамаларында да олуттуу айырмачылыктар бар. 306-кабинеттин аянты 77 чарчы метрди түзүп, кабылдамасы жана эс алуучу бөлмөсү болгон. 307-кабинеттин аянты 38,5 чарчы метрди түзгөн. Үчүнчү жагдай: 2010-жылдын 13-майында Модин шаардын бардык жерлеринде жүргөн, бирок Супарага барган эмес. Тергөөдө Модин менен Маевский Текебаев менен 2010-жылдын 13-майында саат 18:00, 20:00дө Хаят мейманканасында жолукканын айтышкан. Бирок Текебаевдин дал ошол күнү саат 17:30дан 21:00гө чейин Пинара мейманканасында өткөн конституциялык реформа боюнча жыйынга катышкан тастыктоочу КТРК тартып алган видеозаписьтер, жыйындын стенограммасы жана протоколдору сыяктуу далилдер чыгып калат. Ушундан улам тергөөчүлөр Маевский жана Модин берген мурдагы көрсөтмөсүн өзгөртүп, кечинде Хаят мейманканасында эмес, кечке жакын шаар четиндеги Супара этно комплексинде жолугушканбыз деп көрсөтмөсүн өзгөртүшкөн. Бирок анда дагы Алексей Модиндин жалганы чыгып калды. Себеби Нур Телекомдон алынган телефон сүйлөшүүлөрдүн табуляграммасы Алексей Модиндин таң эртеден кечке чейин Бишкектин так борборунда болуп, шаардын четинде жайгашкан Супара этно комплексине жакын барбагандыгын далилдеп койду. Төртүнчү жагдай: сот материалдык далилдерди катып койгон. Нур Телеком жоопкерчилиги чектелген коомунан алынган расмий документ Текебаев менен Чотоновдун күнөөсүз экендигин тастыктаган негизги далилдерден болчу. Бишкек шаардык соту 2017-жылы 26-сентябрда 2010-жылдагы базалык станциялардын тейлениүүчү тилкелери тууралуу маалымат сурап, Нур Телеком ЖЧКсына кат жолдогон. Сот жоопту 12-октябрда колуна алган. Бирок сот кылмыш ишине байланыштуу негизги документти күтпөй туруп эле 2-октябрда айыптаган чечим чыгарып салган. Ал аз келгенсип, Бишкек шаардык соту 2010-жылы 13-майда Модин менен Текебаев, Чотоновдордун жолукпаганын тастыктаган документтерди иштин делосуна тиркеп, Жогорку сотко жөнөтпөй, тескерисинче жаап жашырышкан. Натыйжада Жогорку соттун судьялар коллегиясы да маалыматтын атайлап жашырылганына укуктук баа бербестен, 2017-жылдын 21-ноябрында Текебаев менен Чотоновду күнөөлөгөн мыйзамсыз чечим чыгарган. Бешинчи жагдай: иш боюнча жаңы күбө пайда болду. 2018-жылы 3-майда Текебаевдин адвокаты Таалайгүл Токтакунова жаңы далил тапканга жетишти. Супара этно комплексинин ээси, маркум Табылды Эгембердиевдин жубайы Жаңыл Турганбаева жолдошунун Текебаевке бир нече жолу жолугууну күтүп жүргөн, бирок Текебаев референдум өткөндөн кийин гана июль айында Супарага барганын айткан. Менин колумда маркум Табылды Эгембердиевдин жубайы Турганбаева Жаңылдын 4-май 2018-жылы жазылган каты турат. Мында ал анын жолдошу 2010-жылкы окуядан кийин апрель, май айларында Өмүрбек Черкешевич Текебаев менен бир нече жолу жолукканга аракет кылганы көрсөтүлүп турат. Бирок алардын жолугушуусу болгон эмес, анткени Өмүрбек Черкешевич Текебаев колу бошобой, конституциялык реформа менен аракет кылып жүргөн. Алардын жолугушуусу конституция кабыл алынгандан кийин гана болгону белгиленүүдө. Өзүңүздөр билесиздер, конституция 27-июнь 2010-жылы кабыл алынган. Ал эми Дүйшөн Чотоновго келсек, ал курулай эле жалаанын курмандыгы болуп калган. Анткени 2010-жылы 13-майда түштүктөгү кырдаал курчуй баштаганына байланыштуу Чотонов түш ооп, Ошко учуп кеткен. Соттук териштирүүлөр учурунда күбө катары генерал Исмаил Исаков жана башка адамдар Чотонов алар менен кошо Ошко учкандыгын айтып, көрсөтмө беришкен. 2018-жылы 18-апрелде адвокаттар Кыргыз Аэронавигация мамлекеттик ишканасынан 13-май күнү бортунда Чотонов бар тик учак Фрунзе 1 аэродромуна саат 11:21де учуп, Төлөй-Кан аэродромуна 12:55те конгондугу тууралуу маалым кат алышкан. Андыктан Чотонов Маевский жана Модин менен өкмөт үйүндө дагы, Супарада дагы жолуга алмак эмес. Бул жагдай дагы бир жолу Маевский менен Модиндин көрсөтмөлөрү ойдон чыгарылгандыгын далилдеп отурат. Жогорудагы жаңы жагдайлар 2010-жылдын 13-майында жолугушту делген адамдардын ар кимиси ар жакта болуп, жолугушуу мүмкүн эместигин далилдеп жатат. Чотонов Ошто, Текебаев Таң Атпай убактылуу өкмөттүн төрайымы Роза Отунбаеванын кырдаалга байланыштуу чукул жыйынында саат 9дан 13:30га чейин Хаят мейманканасында ПРООН, Венециялык комиссия жана башка эл аралык уюмдар менен биргеликте өткөн конституциялык реформа тууралуу тегерек столго катышса, саат 14:00дөн 17:00гө чейин Раззаков, Фрунзе, Орозбекова көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан ошол кездеги убактылуу өкмөттүн кеңсесинде Роза Отунбаева менен түштүктөгү абалды талкуулашкан. 17:30дан түнкү 21:00гө чейин Пинар отелиндеги конституциялык реформа боюнча жыйында болгон. Мындан улам жаңы ачылган беш жагдай Текебаев жана Чотоновго карата чыккан үч инстанциянын өкүмдөрүн толугу менен жокко чыгарып, алардын күнөөсүз камалып кеткендигин далилдеп отурат. На лад, на лад.